Туруңуздар. Туруңуздар. Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотунун отуруму ачык деп жарыяланат. Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотунун отурумунда Жорокулов Максатбек Мергенбаевичтин жана Кочкоров Ниязбек Улукбековичтин Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 77-беренесинин 3-бөлүгүнүн ченемдик жобосунун конституциялуулугун текшерүү жөнүндө кайрылуусу каралат. Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотунун отуруму төрагал Кылычу, Ысконбаев, судьялар Бубукеева, Дүйшеев, Жолдошова, Касымалиев, Кыдырбаев жана Шашыналиевдин курамында сот жыйналышынын катчысы Талайбеков Ахматбек Талайбековичтин катышуусунда өтөт. Ахматбек Талайбекович, сот отурумуна чакырылган катышуучулар тууралуу маалымат бериңиз. Бүгүнкү сот отурумуна келишти. Кайрылуучу тараптан Жорокулов Максатбек Мергенбаевич, Кочкоров Ниязбек Улукбекович. Жоопкер тараптан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотундагы туруктуу өкүлү Ысыранов Самат Кыштобекович. Үчүнчү жактар Кыргыз Республикасынын президентинин жана министрлер кабинетинин Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотундагы туруктуу өкүлү Молдобаев Алмазбек Табалдиевич. Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун өкүлү Сапьянова Маргарита Назаркановна. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасынын өкүлү Айбашев Талайбек Өскөнович. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин өкүлү Маматкулов Азамат Токтосунович. Юстиция министрлигинин өкүлү кечигип келатам дейт жолдо. Башка сот отурумуна чакырылган тараптар болгон эмес. Документтерди бериңиз. Танышыңыздар. Максатбек Мергенбаевич, трибунага өтүңүз. Өзүңүз тууралуу маалымат бериңиз. Аты жөнүңүз, туулган жылыңыз, туулган жериңиз, жашаган жана иштеген жериңиз тууралуу. Жорокулов Максатбек Мергенбаевич. Туулган жылым 1987 жылы 29 ноябрда Кочкор Ата шаарында туулгам. Учурда Ош областынын Кара Суу району 30 Адыр айыл өкмөтүнүн ынтымак айылында жашайм. Иштеген жерим Кыргыз Республикасынын адвокатурасында адвокат катары мүчө болуп катталгам, адвокат болуп иштейм. Түшүнүктүү, отуруңуз. Ниязбек Улукбекович, трибунага өтүңүз. Өзүңүз тууралуу маалымат бериңиз. Кочкоров Ниязбек Улукбекович 1987 жыл 23 июнда Ош областынын Кара Суу районунда туулгам. Жашаган жерим Ош шаары, иштеген жерим Ош шаары адвокатурасы. Отуруңуз. Самат Кыштобекович, өзүңүз тууралуу маалымат бериңиз. Саламатсыздарбы? Ысыранов Самат Кыштобекович, Жогорку Кеңештин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Кыргыз Республикасынын Конституциялык сотундагы туруктуу өкүлү. Туулган күн 5 май 1987 жыл, Нарын областынын Мунгал районунда туулган. Жашаган жерим Бишкек шаары. Отуруңуз. Алмазбек Табалдиевич, келиңиз трибунага. Өзүңүз тууралуу маалымат бериңиз. Молдобаев Алмазбек Табалдиевич 9 февраль 1973 жылы Бишкек шаарында төрөлгөм. Жашаган дерегим Бишкек шаары. Кыргыз Республикасы президент кабинет министрлигинин туруктуу өкүлү болуп саналам. Иштейм. Отуруңуз. Маргарита Назаркановна.
Өзүңүз тууралуу маалымат бериңиз. Мен Сапиянова Маргарита Насархановна, Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун аппаратында бөлүм башчы болуп иштейм. 70-жылы 27 мартта Чүй районунда төрөлгөм. Жашаган жерим Бишкек шаары. Отуруңуз. Талайбек Өскөнович. Айбашев Талайбек Өскөнович, 03-06-1973 жылы туулган. Нарын шаарында жашаган дарегем Бишкек шаары, башкы прокуратуранын башкармаларынын прокурору. Отуруңуз. Азамат Токтосонович. Саламатсыздарбы, мен Маматкулов Азамат Токтосонович, Бишкек шаарында 1985 жылы 27 арада туулгам. Жашаган дарегем Бишкек шаары, ээлеген кызматым Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин тергөө кызматы тергөөчүсү. Отуруңуз. Документтер боюнча суроолор барбы, урматтуу коллега? Максатбек Мергенбаевич, Ниязбек Улукбекович, Самат Кыштообекович, туруңуздар ордуңуздарда. Сиздерге укуктарыңыздар жана милдеттериңиздер тууралуу түшүндүрүлөт. Кыргыз Республикасынын Конституциялык соту жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 34-чү беренесине ылайык сиздер иштин материалдары менен таанышууга, алардан көчүрмөлөрдү чыгарууга, көчүрмөлөрдү алууга, далилдерди берүүгө, далилдерди изилдөөгө катышууга, процесстин жүрүшүндө келип чыккан бардык маселелер боюнча өз жүйөлөрүңөрдү жана пикирлериңерди билдирүүгө, корутунду сөз сүйлөөгө, ошондой эле өтүнүчтөрүн билдирүүгө, судьяларга ооз-эки жана жазуу жүзүндө түшүнүктөрдү берүүгө, билдирилген сунуштамалар жана өтүнүчтөр боюнча өз пикирлериңерди айтууга укуктуусуңар. Кайрылуучу тарап өз тараптарынын негизинин же предметин өзгөртүүгө, алардын көлөмүн көбөйтүүгө же азайтууга, талаптардан баш тартууга укуктуу. Жоопкер тарап аларды толук же жарым жартылай моюнга алууга же аларга каршы пикирлерин билдирүүгө укуктуу. Ар бир тарап далилдерди берүүгө жана өз талаптарын жана каршы пикирлерин негизи катары таянган жагдайларды далилдөөгө укуктуу. Сиздер өз укуктарыңыздар менен ак ниеттүү пайдаланууга милдеттүүсүздөр. Сотко атайын жалган маалыматтарды берүү Конституциялык сотту сыйлабагандык катары бааланат жана мыйзам боюнча жоопкерчиликке алып келет. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Конституциялык соту жөнүндө Кыргыз Республиканын конституциялык мыйзамынын 39-чу беренесине ылайык судьяны же судьяларды алууну өтүнүүгө укуктуусуздар. Так, Максатбек Мергенбаевич, сизде судьяны отурумдан алууга же судьяларды алууга барбы? Микрофонду азгыла. Ниязбек Улукбекович. Ишенесиңерби составка? Ооба, курамга толук ишенебиз. Толук ишенебиз. Баш тартуу жок. Кошумча барбы ходатайствоңар? Жок. Кошумча жок, өтүнүчкө кошумча жок. Кошумча жок. Самат Кыштообекович, сиздерде состав ишенесиңерби? Ишенебиз. Кошумча неме Кошумча барбы? Жок. өтүнүчтөр жок. Отуруңуздар. Да. Ким келди? Келиңиз трибунага. Экинчи кечирпей жүрүңүз. Анан кийин өзүңүз тууралуу маалымат бериңиз. Кулназаров Руслан Арсланович 1981 жыл 29 ноябрь болгон. Жашаган жерим Бишкек шаары, иштеген жерим Юстиция министрлигинде. Бөлүм неме айтпайсызбы кызматыңыз? Башка адис? Башка адис кайсы башкарма? башкарма? Управление законодательства в сфере судебных, правоохранительных и государственных. Кыргызча айтыңыз. Кыргызчасын. Эми сиз бул жерге сот отурумуна катышканы келдиңиз да. Бүгүн билесиз да, Мамлекеттик мамлекеттик тилде өтөт бүгүнкү отурум. Отуруңуз.